Кандайсыздар? Бүгүн сиздерге бир приложенияны көрсөтүп кетейин. Бул жерге email жазабыз, бул жерге пароль, бул жерге ошол паролду кайталап жазабыз, бул жерге алты цифрадан турган паролду жазабыз. Бул жерге тийбейбиз, бул жерге Телеграм юзернеймиңиздерди жазып, регистрация болуп аласыздар. Достор, сиздер регистрация болгондо сиздердин балансыңыздарда 73 доллар болот. Ага сиздер VIP 1 алыш үчүн 9 доллар салышыңыздар керек. Мен VIP 1 алдым, достор. Мынакей, мен VIP 1мин. Азыр эми задание аткарып көрсөтөйүн. Бул жерге кирем, бул биринчисин басам, submit ти басам, экинчисине кирем, мында да басам, бастым. Анан бул жерге кирем. Мынакей, менин балансымда 76,60 болуп калды. Эми буну withdraw деген жерге кирип, бул жерге биз өзүбүздүн адрести, TRC20 адрести улап алабыз. Мен өзүмдүн сүйүктүү кошелегим Trust Wallet тен алам. Сиздер любой TRC20 бар болсо, алып, минималкасына карап алсаңыздар болот. Бул жерге адрести коем, бул жерге алты цифрадан турган паролду коебуз. Кирип алдык, эми submit ти басам. Биз адресибизди улап алдык, кудайым буюрса, эми чыгарабыз. Мынакей, менин балансымда 3,60 турат. Ошо бул жерге 3,60 деп жазабыз, 3,60. Бул жерге басып белгилейбиз, бул жерге алты цифрадан турган паролду жазабыз. Жазып алдык, эми буну басабыз. Биз чыгарууга койдук, достор, азыр түшүп калат, кудайым буюрса. Ага чейин сиздерге виптер менен тааныштырып кетейин. VIP 1де күнүнө эки задание аткарат экенбиз. 1 доллар 80 центтен иштейт экен, 3,60 түшөт экен. Мен азыр көрсөтүп бердим. VIP 1ди алып, буга 9 доллар салабыз. VIP 1 82 доллар экен, ичинде 73 болсо, 9 доллар салат экенбиз, 3,60тан иштейт экен. VIP 2 132 доллар экен, ошондо 132ден 73тү кемитип, ошонун калганын салабыз. Күнүнө 29 доллардан иштейт экен. Өзүңүздөр көрүп тургандай, риск бар, достор, ошону эске алыңыздар, ошону эске алыңыздар. Анан бул сайтта реферальный программа 5 рубль менен иштейт экен. Эгерде акча салам десеңиздер, бул жерди басып, бул адрести алып, ушуга салып, анан бул жерде submit деген жерди басып коет экенсиздер. Чыгарам дегенде азыр көрсөтүп бердим, бул жерди басып чыгарып алдык. Биздин Trust Wallet кошелегуна биздин акчабыз келип түштү, достор, мына биздин акчабыз келип түштү. Азыр бир обновить этейин, 2,90 бар эле, 2,93 болуп калды. Мына азыр келип түштү, 315 сом келип түштү. Акчабыз чыгат экен, бирок риск бар экенин унутпаңыздар. Баарыңыздарга ийгилик.